Салматсыздарбы, кабарлардын күндүзгө чыгарылышы менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Кыргыз орус өнүктүрүү фонду боюнча келишимге кол коюлду. Президенттин маалымат кызматынан кабарлашкандай, келишимге каржы министринин орун басары Мирлан Байгончоков менен Орусиянын каржы министринин орун басары Сергей Сторчак кол койду. Бишкекте өткөн кол коюу аземине президент Алмазбек Атанбаев катышты. Өлкө башчы бул фонддун Кыргызстандын интеграциялык жарыянга кошулуусундагы мааниси чоң экенин белгиледи. Эске салсак, быйыл 29 майда Астанадагы саммитте бажы биримдигинин түзүүчүлөрү Орусия, Казакстан жана Беларусь, Кыргызстандын бажы биримдигине кирүү мөөнөтү жана шарттары боюнча жол картасын кабыл алган. Кыргызстандын бажы биримдигине кирүүсүнө Орусия убада кылган. Эки өлкөнүн экономика министрлери кол койгон келишимге ылайык Кыргызстанда өнүктүрүү фонду түзүлүп, ага Орусия 1 миллиард доллар бөлмөк болгон. Орусия тарап ошондой эле Кыргызстанга 200 миллион доллар грант берүүнү чечкен. Президент Алмазбек Атанбаев чек арада жашаган жарандардын курал алып жүрүүгө укук берген мыйзамга вето койду. Мамлекет башчы бул мыйзам долбоору баш мыйзамга каршы келерин белгилеген. Чек арага чектеш аймактарда жашаган элге курал алып жүрүүгө укук берүүчү мыйзам долбоорун парламент 8 октябрда кабыл алган. Башка жаңылыктардан Ош жана Бишкек шаарларындагы өзүн билемдик менен курулган турак жайлардын ээси ким экени такталбаса, жергиликтүү бийлик тарабынан сүрдүрүлөт. Жогорку кеңеш жергиликтүү бийликке мындай укуктарды берген мыйзам долбоорун 3-чү окууда жактырды. Мыйзамдуулук жана сот укук маселелери боюнча комитеттин төрагасы Токтогул Тумановдун айтымында бул мыйзам долбоору Борбор калаанын макамы боюнча мыйзамды ишке киргизүү үчүн иштелип чыккан. Документке ылайык бийлик өкүлдөрү мыйзам курулган курулуштардын өзүн билемдик менен салынган жана талапка жооп бербеген имараттардын ээси аныкталбаса чечим кабыл алып сүрдүрүүгө укуктуу болот. Сүрдүрүү жергиликтүү бийликтин өзүнүн эсебинен жүргүзүлөт. 25 миңге жакын кыргызстандыктар Бангизатын колдонот. Бул тууралуу бүгүн Бангизатты керектөөчүлөрдүн улуттук форумунда Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын гранттарды башкаруу тобу долбоорунун менеджери Пола Грист маалымдады. Анын айтымында алардын көпчүлүк бөлүгү мамлекеттик же болбосо өкмөттүк уюмдар аркылуу атайын тейлөө алат. Бирок атайын тейлөө албаган керектөөчүлөр да көп. Гристин айтымында 1,5 миңдей Бангизатын колдонуучулар метадон терапиясынан өтүп жатат. Бирок бул программа боюнча дагы маселе бар. Себеби Бангизатынан көз каранды болгон көпчүлүк керектөөчүлөрдүн толук дарыланып, айыгып кетүү көрсөткүчү төмөн болуп жатат. Чет өлкөлүк агент тууралуу мыйзам кабыл алуу максатсыз экенин юстиция министрлиги бейөкмөт уюмдарды чет өлкөлүк агент катары таануу тууралуу мыйзам долбоору боюнча парламенттик талкуу учурунда билдирди. Министрдин жүйөсүндө мыйзам долбоордун демилгечилери көрсөткөн маселелер коопсуздук боюнча башка мыйзамдарда жетиштүү каралган. Буга кошумча бейөкмөт уюмдарды кайрадан каттап чыгуу кошумча каражатты талап кылмакчы. Бирок мыйзам долбоордун демилгечилеринин бири Нуркамил Мадалиев жарандык коом көзөмө сөз калганын, бейөкмөт уюмдар тууралуу мыйзам 1999 жылы кабыл алынганын жана азыркы талапка жооп бербей турганын билдирди. Анын пикиринде мыйзамдарды ашыкча либералдаштыруунун кесепети өлкө коопсуздугуна таасирин тийгизиши мүмкүн. Бүгүн Ошто жарандардын тукумулоо укуктары жана аларды ишке ашыруу кепилдиктери жөнүндө мыйзамынын жаңы редакциясы коомдук угууга коюлду. Аталган мыйзам долбоорунун демилгечилери Дамира Ниязалиева менен Надира Нарматова документ 2 жылда иштелип чыккан. Депутат Дамира Ниязалиева 2010 жылы жарандардын тукумулоо укуктары жана аларды ишке ашыруунун кепилдиктери жөнүндө мыйзамга мониторинг жүргүзүп, анын жыйынтыгында тукумулоого жарамдуу төрөт курагындагы аялдардын басымдуу бөлүгүнүн ден соолугунун начарлыгы жана өлүмүнүн башкы себептери экени белгилүү болгонун билдирди. Анын айтымында кош бойлуулукка, төрөткө организмди даярдоо жана боюнда бар учурда медициналык кароодо болушу керектиги жөнүндө биздин аялдардан маалыматы аз болгондугунан улам төрөттүн 50% патология менен өтөт. Азыр 15-17 жаштагы кыздардын төрөшү көбөйдү. Жыл сайын өспүрүмдөрдүн арасында 1300 аборт кылынат. Мыйзам долбоор үй бүлөдөгү кагуулушуларды чечүү багытында
өтүн көздөйт. Анда сурагаттык энене коомчулукта кабыл алууда камтылган. Бирок демилгечилер бул мыйзам долбоору шарыятта колдоо таппай келе жатканын белгилешти. Бирок бул үй-бүлөнү сактап калууга мүмкүнчүлүк бар экенин, ошондой эле жалданма эненин да социалдык көйгөйү чечилери айтылды. Бүгүнкү коомдук угууга Ош шаарынын жана Ош облусунун казыятынын медициналык жана билим берүү мекемелеринин жетекчилери катышты. Сунушталып жаткан мыйзам долбоору азыр аймактарда коомдук угууга коюлуп жатат. Аяктагандан кийин парламентке сунушталмакчы. 14 жаштан кичүү кыздардын арасында 200-дөн ашык аборт катталат. Ал эми катталбаган абортор эки эсе көп мында. Абортун кесепетинен канчалаган кыздарыбыздын тагдыры бузулуп, жана мен айткандай канчаларын өмүр бою төрөбөй калып атышат. Мындай трагедиялуу көрүнүштү токтотуш үчүн алдын алуу иш-чараларды жасашыбыз керек. Кылмыш иши козголгон Ош шаардык прокуратурасынын мурдагы кызматкери Канжар Кадыралиевди издөө иштери улантылып жатканына нааразы болгон жакындары жана айылдаштары бүгүн Ошто митингге чыгышты. 200 чукул адам Кадыралиевке козголгон кылмыш иши мыйзамсыз экенин айтып, аны камакка алуу чечимин жокко чыгарууну талап кылышты. Камакка алынуу боюнча 14 күнү козголсо, 14 күнү болгон болсо бар жогун укунда. Эмне үчүн ошо күнү сотко барса, ошо күнү тергөөгө барса, бир да жолу үйгө повестка берип чакырылбаса, анан кийин үстүнөн розыска бет этип сен камакка алынасың десе, мыйзамга баш берип барыш керек. Өзү мыйзам мэрде бузулуп атпайбы? Канжар Кадыралиевке козголгон кылмыш ишинин жүрүшү жана бүгүнкү митингге чыккандардын жүйөсү тууралуу кененирээк материалды кабарлардын кечке чыгарылышынан көрө аласыздар. Кыргызстанда 100 аялдан 23-ү кара күч зомбулугуна учурайт. Бул тууралуу бүгүн Ош облусундагы аялдар уюмдары жана кризистик борборлору маалымат жыйынында билдирди. Алардын айтымында зордук зомбулукка аялдар укуктарынын билбегендик, маалыматтын аздыгы себеп болууда. Ошондой эле эрте турмушка чыгуу бул көрүнүштөрдүн келип чыгышына жол ачууда. Статистика боюнча Кыргызстанда турмуш курагындагылардын 12% 18 жашка чейинки кыздар түзөт. Мындан сырткары шарттык жол менен эле нике кыйдырып алып, нике күбөлүк албагандыкта зомбулукка учурого жүйө болууда, дешет маалымат жыйынынын катышуучулары. Ак жүрөк кризистик борборунун жетекчиси Дарыйка Асылбекованын айтымында 9 айдын ичинде эле 721 жаран кайрылса, анын 600-дөн ашуунун зомбулукка учураган аялдар түзөт. Анын 47-си турак жайсыз калып, кризистик борбордун баш калкалоочу жайында болушкан. Андан улам 25 ноябрь бүткүл дүйнөлүк аялдарга болгон зордук зомбулукка каршы күрөшүү күнүнө карата зордук зомбулукту болтуруп бу максатында 16 күндүк кампания өткөрөрүн маалымдашты. Аталган акция эртеден баштап 10 декабрга чейин өткөрүлөт. Максаты зордук зомбулукту алдын алуу, аялдардын укуктарын тепселетпөө жана алардын коомдо ордун табууга көмөк көрсөтүү болуп саналат. 4 багытта иш план иштеп чыктык. Биринчиден бул мектеп окуучуларына алдын алуучу иш-чараларды бериш боюнча. Атайын мектептерде сүрөт конкурстары болот, жанагы эссе өздөрүнүн ойлорун жазышат, мен укугум зордук зомбулуксуз деген мааниде. Ошол эле мезгилде атайын ишеним кутучаларын мектептерге жайгаштырдык. Кээ биркилер баягы аты менен айтса болбой калат экен, анан уй алып өзүнүкүн жазып бере албайт экен. Ошон үчүн ошо ишеним кутучалары уюштурулат. Андан сырткары атайын марш деп коебуз. Биз жанагы бир айылдан экинчи айылга зордук зомбулуксуз жашоо деп мына мектеп окуучуларынын жардамы менен, айыл активисттери менен 24 ноябрдан 28 ноябрга чейин катуу жаан чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу райондорунда Бишкек, Ош, Мырзаке, Каракулжа, Алайкоо, Алабука, Канышкыя, Бишкек, Талас, Каракол, Эңилчек, Уна жолдорунда кар көчкү коркунучу сакталат жана кар күрткүсү күтүлөт. Жолдор тайгак болуп муздонот. Уналардын ортосундагы 500 метр аралык кыймылы чектелиши зарыл. 25 ноябрда жаан жаап карга айланат. Тоо этектеринде жана тоолуу райондордо кар жайт. Айрым жерлерде катуу болот. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы жаңылыктар болду. Ушул эле маалыматты ынтымак чекит кейжи сайтынан да таанышсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.